Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Бат KG YouTube каналы. Бизде дүйнөнүн булуң көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, фермерлер, туугандар, бул сиздер экранда көрүп жаткан уруктук кочкор сатылат. Жакшылап назар салыңыздар. Баасыны, боюну, жашыны, адресini толук маалымат алып беребиз. Жашы кандай болду экен? 4 тиш. 4 тиш, а? Бою канча чыгып калат? Метр плюс. Метр плюс, а? Метрге дагы өлчөп алса болот, а? Метрге. Метрге дагы өлчөп алса болот дейт. Кулагычы, ака? 19. Кулагы 19 сантиметр, жиликтери жакшы. Эки туугандар, жиликтерин да көргөзө кетели. Жиликтери аябай жакшы, көкүрөк жагы, куйрук жагын да көргөзө кетебиз. Куйругуна разрез бар, бели тегиз, карчыга жактары дагы жакшы. Мына ушунун жакшы жоон жолпу уруктук кочкор, чатка аяктары дагы кенен, алды арты бирдей десек дагы болот. Козулар кандай берет экен, ака? Козулар зор козулар бар. Козулары жакшы, а? Кошуп да. Козуларын кошо кетебиз. Эркек ургачы, быйыл былтыркы түшкөн козуларыны быйылкылары эми түшөт экен. Линия кандай экен, ака? Линия ошо Кара Балтадан, Табыл байкеден келген. Кара Балтадан, Табылгы байкеден келген, а? Эме. На 40. На 40. Линия дейсизби? На 40 линия экен. Туугандар, байланышып, толук маалымат алсаңыздар болот. Жоон жолпу кочкор издегендер, 2 жыл коюптур, жакшы козулар түштү дейт. Боюнун бийиктиги метр плюс, кулагы 19 сантиметр. Баасын канча койсо экен? 250 кем бар. Баасы 250, кеми бар, а? Дареги кандай болуп калат? Төш кучу айыл, а? Туугандар, дареги Жалал Абад облусу, Манас шаары. Төшкүчү. Төш айылы. Байланышка чыга бересиздер, өзү толук маалымат берет. Лайк, поделиться. Туугандар, ушул алдыдагы Манап атанын короосунан Абдыманап, бул чоң кочкордун козусу. Куйрук баштары, көкүрөгү жакшы экен, курсактуу козу. Баасы келсе, сатыла берет экен, туугандар. Наркы көк бирка сатылбайт, а? Көк бирка сатылбайт экен, беркинин дагы баасы келсе, сатыла берет экен. Канча экен, ака, чоң кочкордун козусу? Билбейм мен, сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз дейт, э? Сүйлөшөбүз дейт. Туугандар, байланышсаңыздар болот. Көкүрөк жактары дагы жакшы, караңыздар, кулак баштары жоон жолпу келген козу экен. Боюн бийиктиги 85тен үстү, куйругу дагы жакшы, жиликтери дагы жакшы. Мынакей, туугандар, атасы, козусу. Туугандар, ушу жаш козуларынан бири ушул экен. Тилекке каршы, 4 айлыгында сынып союп алган экен. Таза туш эти 40 кило чыккан экен 4 айлыгында.